Alif ba ya ki degen bul arap dilinin birinci harfleri. Alif jana be, alif be. A tötü degen bolso bul tez oku. Biz geçe günü maldarın sıtkarıkı tört ayaktılar ötpedik bile. Ошолорду кайра кайталайлы. Ишенал Арабаев 1882 жылы Кочкор районунун Күнбатыш айылында жарык дүйнөгө келген. Алгач эле атасынан 2 жашынан айрылган, энесинин колунда чоңой билим алууга ынтызары күч болгон. 1900 жылы жергиликтүү мектепти аяктаган соң 10 жылга жакын элет жеринде мугалим болуп эмгектенген. 1910 жылы ал Россиянын Оренбург шаарындагы Кусания медресесинде окуй баштайт. Бул жерде 1 жыл билим алган соң Уфа шаарындагы Галия медресесинде 2 жыл билим алган. Арабаев бир катар жооптуу кызматтарда иштеген, саясий коомдук иштерди мыкталып барып, кыргыз мектептерине мугалимдерди даярдай турган алгачкы курстарды да ачкан. 1924 жылы Туркестан АССР-инде уюштурулган илимий комиссияны жетектеп турганда арифметика, табияттануу жана география сыяктуу илимдерди камтыган бир катар окуу китептерди жарыкка чыгарган. Быйыл ушул Кара Кыргыз автономдуу облусунун түзүлгөндүгүн 100 жылдыгына белгиленип жатат. Ушул мамлекеттүүлүктө дагы бул инсандын мындай орду жогору. Ал бир гана агартуучу болбостон кайсы бир деңгээлде мындай мамлекетти түптөө ишине түздөн-түз катышкан инсандардын бири да. Эми анын өмүр таржымалына карасак, ал алгач ушул диний билим алган. Дагы белгилеп кетиш керек. Ошол учурдагы биздин алгачкы интеллигенциянын айрымдары билимди айылдык молдодон же орус туз мектептеринен алган болсо, бул инсан ошол учурдагы мусулмандык билим берүүнүн борбору болгон Уфа шаарынан Галия медресесин бүтүргөн. Башкача айтканда, мындай жогорку билимдүү аалым болгон. Элдик ооз эки чыгармаларды жыйноо менен бирге улуу манасчы Сагынбай Орозбак уулунан Манас эпосунун вариантын жаздырып алуунун демилгечиси болгон. Жан үрөп билим алуу менен катар күжүрмөн эмгектерин элге арнап үлгүлүү кайталангыс инсан боло алды. Ишенал Арабаев тууралуу даректүү тасмада тартылып, коомчулукка тартууланып келүүдө. Кинодо басып өткөн жолу, кыйналган күндөрү, ак эмгектери чагылдырылган. Агартуучу Эркин Тоо гезитинин негиздөөгө да салымы чоң. Арабаевдин агартуу жаатындагы ишмердиги жалпы кыргыз элинин сабаттуу болуусуна өбөлгө болуп, ал жазган алипи улам жаңыланып отуруп, азыркы кезге чейин жеткен. Касым Тыныстанов, Базаркул Данияровдор менен үзөңгүлөш иштеп, илим изилдөө жагындагын жолго салган инсандардын бири болуп эсептелет. 1930 жылы Социал Туран партиясын уюштурган деген жала менен камакка алынгандардын катарында Ишеналы Арабаев да бар эле. Ал 1933 жылы 11 майда камакка алынып, Фрунзеден Ташкенттеги түрмөгө которулган. Ошол эле жылы 7 июнда Ишеналы Арабаевдин сөөгү табылган. Илимпоз 1958 жылы толугу менен акталган. Баршынай Жанзакова, Жанзак Нурдавлет уулу, Жалал Абад шаары.